Кызыл полбон менен кайрадан Муктар полбон күрөшкө чыкты. Экөөнүн салмагы айырмасында бир 20 Жакшылап тааныштырың. 20-30 килограммдай айырма болуш керек. Муктардын салмагы 140 килограмм. Муктар жанагындай. Кызылжарлык полбон менен аксылык коштөбөлүк полбон Муктар. Кылым ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү, лайк басып, комментарий жазып, ой пикирлериңиздерди калтырыңыздар. Эртең буюрса ушул тойдогу финалдык беттешти жүктөйбүз. Ага чейин сиздер лайк басып, комментарий жазып, бөлүшүп туруңуздар. Урматтуу Кылым ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биз тартпай калган, биз барбай калган тойлордогу күрөш болсо, биздин телефон номурга, WhatsApp номурга жиберсеңиздер болот. Кылым ТВ YouTube каналынан жүктөп, бүтүндөй кыргыз коомчулугуна жарыялап турабыз. Биздин каналга жаңы келип кошулган көрүүчүлөргө айта кетели, бул күрөш Жалал Абад облусунун Аксы районундагы Кош-Төбө айыл аймагынын Таш Жар айылында той болуп, тойдон күрөш уюштурушкан. Мына ошол жердеги оюн. Мына балбандардын белбоолорун кыскартты, жыгыша албай калгандан улам. Kaç kaç kara onu kara. Башынан салып койду го. Достор, Кылым ТВ YouTube каналына комментарийлер жазып, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына белбоолорун дагы кыскартты. Белбоо чечилип кетти. Сүрмөдө бөлүнбөйт. Экөө жыгыша албай байгени бөлүп бере турган болду.